Кайрылам ар бир пендеге. Өмүр деген, агайын, өйдө төмөн теңдеми. Адамдардын териси жанагынча жаңырса, адамдарга ылайык өзгөрбөш керек эмнеге? Булганып кете бербейби адам буларга көңүл бурбаса? Жан дүйнө деле караят өзүн азыктандырып турбаса. Акындагын чыкпайт жакшы го элибиз колун урбаса. Ал үчүн билим керек талбаган, бийикке чыгат турбайбы билимдин кушун кармаган. Билимдүү гана адамдар бир ордунда тура албайт, билимсиз гана адамдар бирөөлөрдү көрө албайт, бирөөлөрдү уга албайт. Бирөөнү көрө албагандар бир ордундан жыла албайт, бийиктикке чыга албайт, туңгуюкка кептелип турмушун түзүк кура албайт. Башаламан күн көрүп, алардын баскан жолу тумандайт. Башаламан эл гана башкалардан кем болот, багытын тапкан эл гана башкаларга тең болот. Бийикке чыгарам десек өлкөнү, буга бир гана билимден болот. Билим дебей ар качан билимдүү муундун өстүрсөк, ошондо кыргыз өлкөбүз, ой, буйрусаң, өнүккөн кыргыз эл болот. Эбали.